Февралдан баштап ушул бүгүнкү күнгө чейин катуу жааган кардын кесепетинен ошо ашууларда 40-50 сантиметр жаңы жааган кар, ушу 20сынан ушул күнгө чейин жааган кардын бийиктиги 40 сантиметрди түздү. Азыр тагыраак айта кетсек, Төө Ашуу ашуусунда 80 сантиметрден 1,5 метрге чейин кар бар. Ала Бел ашуусунда дагы 70 сантиметрден 1 метрге чейин кар бар. Ал эми Чычкан капчыгайдын ичинде 30 сантиметрден 80 сантиметрге чейин кар бар. Ушуларды тоо борборлорунан түшүрүү максатында, кар көчкүнүн алдын алуу профилактикалык иш чараны жүргүзүү максатында азыр кайрадан ушул иш чараны кайталоо пландалып турат. 26-февралынан баштап ошо Бишкек — Ош автомобиль жолунун 121, 135 жана 198, 255-чакырымдагы кар көчкү тилкелерине кар көчкүнү мажбурлап түшүрүү иш чаралары жүргүзүлөт. Ошон үчүн баягы учурдан пайдаланып айтып кетет элем ошо жүргүнчүлөргө: колдон келишинче азыр ушул кырдаал ушундай катаал болуп тургандыгына байланыштуу жана мажбурлап ат түшүрүү иш чараларын жүргүзгөнүбүзгө байланыштуу өздөрүнүн жолго чыгуу, өздөрүнүн баягы алдына койгон пландарын эмкиге жылдырып туруңуздар деп суранып кетмекчимин.